Күбөлөрдүн бири эртең менен 2:07 жарымдарда 102 номерине чалып кабар берген. Көзөмөл камерасына түшүп калган видеодо Айзада Канатбекованы белгисиз 3 адам Honda Civic автоунаасына күчтөп салып кетишкени көрүнөт. Бишкек милициясы кабар түшөрү менен ыкчам аракет башталганын билдирди. Бирок андан майнап чыккан эмес. Түшкө маал Айзаданын апасы милицияга кайрылган. 7 апрелде Аламүдүн райондук милициясына болжол менен күндүзгү саат 2:30 Арашан айылы тарапта бир аял менен эркектин сөөктөрү бар автоунаа табылганы тууралуу маалымат түшкөн. Уй кайтарып жүргөн жергиликтүү тургун машина токтоп турганын 5-6 апрель күндөрү дагы көргөн, бирок алгач маани берген эмес. 2 күндөн кийин гана машинеге жакын барып, караңгылатылган терезеден арткы орундукта жаткан 2 адамды, жигиттин мойнундагы жараатты көрүп, милицияга кабарлаган. Кылмышка шектелип жаткан 1985 жылы туулган Замирбек Теңизбаев Орусияда 3 жолу кесилип түрмөгө отуруп чыкканы маалым болду. Ал уурулук, уурдаптоноо, опузалап акча талап кылуу беренелери менен соттолгон. Акыркы жолу 2012 жылы 5,5 жылга кесилген. 2017 жылы эркиндикке чыгып Кыргызстанга депортацияланган. Андан бери Теңизбаев Бишкекте такси айдап иштеп жүргөн. Мурун үй бүлөсү бар болчу. Бул үй бүлөсү бар болчу, 2 баласы бар. Деп бизге маалымат берилген. Бирок бул маалымат азыркы учурда биздин коллегалардын эмесинен башка мамлекеттин коллегалары менен азыр байланышып туруп бул маалымат текшерилип жатат. Бул 2017 жылы Кыргызстанга келип туруп таксовать этип жүрдү. Биринчи квартираларды снимать этип жүрдү, ушинтип-ушинтип жүрүп туруп акыркы уже 2-3 айдан бери бул машинанын ичинде жашап таксовать этип жүргөн. Замирбек Айзаданы мурда да ала качууга аракеттенгени, бычак такап коркутуп жүргөнүн Канатбекова котормочу технолог болуп иштеген трикотаж фабрикасынын жетекчиси Азаттыкка айтып берди. Турцияга кетем деп аткан, билетти күтүп аткан, виза алган, рабочий виза эмнеге. Анткени жанагы досубу эле кимиси билбейм ала качып кеткен бала. Эки жолу бычак таптыр, бычак менен коркутуп. Кызды уурдоого катышкан деп шек саналып, издөө жарыяланган 3 жаран тең кармалып, шаардык милициянын убактылуу кармоочу жайына камалды. Элиза Кененбаева, Азаттык.